Günöelinde cazdın gelişinin tosvalı üçün tört bir mümkünçülük. Özünün cürülgüleri var ekan. En algaç bul bolsa şul kalendarlık caz bolsa, bul sözsüz türde 1 mart jalpı günöelinde caz günü olup sanalsa. Andan kiyin ikincisi bul astronomiyalık caz ekan. Bul ушул jalpı жердин жылышы болуп саналат экен. Андан сырткары ушул курт кумурскалардын же болбосо дагы башка жан жаныбарлардын күндүн жылышына жараша жердин жарылуусу ал эми төртүнчүсү бул күн менен түн тогушуусу же болбосо биздин кадимки Нооруз майрамыбыз болуп саналат эмеспи. Ушул Нооруз майрамы тууралуу кененирээк баяндап берүү үчүн биздин студиябызга келген кадырлуу мейманыбыз бүгүнкүндө биздин Умай энебиз болгон ушул Кыргыз Республикасы маданиятына эмгек сиңирген ишмер, акын, журналист эжебиз Гүлжамиля Шакирова. Саламатсызбы? Кутмактарыбыз менен. Арыбаңыздар. Умай энебиз болгон десе элдин баары башкача түшүнө албасын. Эми өзүбүздүн баякы кыргыз наркын, кыргыз дүйнө таанымын элге кеңири мындай таанытуу үчүн керек жерде салтанаттарда Умай эне болуп коем. Чында анан Умай эненин жолун жолдоочулар деп айтылат да. Эми ал Умай эне эмес, Умай эне кандай ошо тиги оору сыркоодон сактап, балдарды жанагындай үчүн илдеттерден сактап, ырым жырымын жасап койгон экен. Анан ошону баалап, анан кийинки энелер алып жүрүп калат. Анан эми Нооруздун келишине биз токтоло турган болсок, мына бүгүн дагы Нооруз күнү десек болот. Баарыңыздарды кыргыз элим ушул Нооруз көктөм майрамы менен куттуктайм. Кечээки бир эле күн менен чектелбейт. Илгери биздин ата бабалар Нооруздо көктөм майрамы деп, жыл ажыраш деп, Нууруз деп дагы ар кандай аташкан экен. Анан ошо керек болсо мурда бир айга чейин чөп текши көк майсаң болуп тим эле көк жайсаң болуп калганча майрамдашыш экен мурункулар. Эми ал кезде кыларга иши жок, саларга кушу жок дегендей майрамдай берсе боло берет да. Ууздар жаңы тиги козу улак телчигип түрү туулуп баягы төлдөп мал төлдөп анан ошондо ууз ичишип уузга тиги көжө кылып көжө майрамы деп дагы чыгышкан. Анткени баардыгы ошол учурдан башталып атпайбы? Мына түл болуп анан кийин кар кетип кыш бою ошо өлүп жаткан жер кайрадан тирилип көк майсалар чыгып ошентип баардыгы мындай баягы өлбөгөн жанга жаз келди деп кыш бою таң көрүп бир ушу жазды аман эсен көрөр бекенби деп тилек кылган бийби чаралар болгон да. Байкуш кийерге бир жалгыз ип деген тытык тону бар дегендей баягы мурда заман деген кандай замандар өткөн. Анан ушул байкуштар да жазды ушундай эңсеп күткөн экен. Жазга жетип алсам эптеп депчи. Жамилежа, негизи эле чындыгында жаз десе, Нооруз десе, арча десе эң эле алгач улутубуздун жүзү болгон Улуттук Телер радио корпорациясынан сизди ар дайым көрүп келебиз. Ак батаңызды берип келесиз, арчалап келесиздер. Анан Нооруз майрамы бүгүнкү күндө негизи эле акылдуулар өтө көп болуп кетпеди бүгүнкү замандачы? Анан кийин баардык эле майрамдарды четке кагабыз, бул биздики эмес, тигил биздики эмес деп анан антип карап турсак кыргыздын майрамы жоктой болуп калат да. Анан бул Нооруз майрамынын тарыхына кайрыла турган болсок, эң алгач ушул 1989 жылы ошол жылы тилди кабыл алсак, тил күнүн ошого менен катар Нооруз майрамында майрамында баштаган экенбиз. Андан кийин эгемендүүлүк алгандан кийин бул кулачын жайды, бул эгемендүүлүк алгандан кийин келип калды майрам деп калабыз. Бирок мен да билем, кичинекей кезимде ушул чоң апаларым бул Нооруз биздин илгертен бери келе жаткан майрам. Бирок мурун аталышы башкача болчу дейт э ошол. Мурунку Нооруздо бул ушул официалдуу түрдө кыргыздын негизги майрамы дегенге чейин кандай майрамдалчу бул майрам? Эми бул ошол тазаруунун баягы от, бул жерде от дагы чоң орунду ээлейт да. Жана аластап атпайбы? Аластап анан кийин эски ушку кийимдеринин баарын өрттөп короо жайын шыпырып тазаланып анан бүт ушул отко от баарын өрттөп салсын деп жаман нерсенин баарын эски ушку дүйнөнүн баарын жаман адамга жакпаган нерсени өрттөп салсын деп анан жаңы жыл деп э жаңы күн деп э жаңы күн келет деп анан кийин ошого карата эскини биз көргөзбөйлү жаңы күнгө деп тилек кылган да. Анан
Bunun dini mayram katarı karağanga bolboyt, antkeni bul kırgızdın özünün nağız Orta Aziyalıktardın, mınday çetkanda Türk elin desek de bolot ko. Anan oşo nağız mayram, köktöm mayram degen, köjö mayram dep oşol. Анан баягы компартиянын убагында СССРдин биз колтугунда турган кезде алар болсо муну майрамдаткысы келбей жана анда ырым-жырымдарынан улам бул диний майрам экен деп да түшүнүшкөн да. Анан ошого карабай мен бала кезде биздин атааларыбыз, чоң ата чоң энелерибиз да ал тургай бир мындай элден кыштактан окчунураак бир көк жайыгыраак болуп калган жерге барып алып анан ошо жерде токоч, боорсок жасашып кыз келиндер көжө кайнатышып анан кийин мында аяк сыр аяктар болот эле ошо чөйчөктөргө балдарга чөйчөктөргө куюп берчү жана көжөнү сүт катыктап жана ууз катыктап анан бөлүп берчү баарыбызга токоч кармат койчу колубузга анан силкинчектер салынып анан ошол жерде майрам өтөрүлө да алар болсо көзүн таңып алып чака ортого коюп коюп чака чап майда ойношчу кыскасы биз түшүнбөй эле атчубуз бул эмне майрам деп а бирок ага чейин ошол жаздын тазаланып аткандарын билчүбүз бул тазалануунун майрамы деп биздин башыбыз деле жете берчүбүз бирок ошондой ырым жырымдар болгон үчүн жанагы компартия муну четке кагып элге ошол өзүнүн улуттук майрамын майрамдаткысы келген эмес да анан балким ушул СССР балким биздин ушундай бир улуу өзүбүздүн нускабыздын арк насилибизди талкалаш үчүн дагы болсо керек ооба да ооба да азыр айтып отсоңуздар мындай денем чымырап кетти чындыгында чектеп жатса дагы кийинки муундарга ушул нерсе калсын булар билсин деп көрүп алсын деп ошон үчүн биз сиздерден көрүп бүгүн үлгү алып жатабыз да ошол майрамды эгерде ал убакта жабынып жашырынып коктук болотко кетип майрамдабай кое турган болсо анда бул майрам болсо жок болуп калмак экен ооба жок болмок анан унутулмак көп нерсеси анан ошондо ошентип эле аластап арчаны күйгүзүп эле баары айланайын ыйык от караны өрттөп акты кой жаманды өрттөп жакшыны кой мына куттуу күн жаңырып келди күн менен түн кече теңелди жер айрылып чөп чыгып желин айрылып сүт чыгып деп анан ошол убактарда күн күркүрөп калсачы дамбыр таш деген эме бар эле мындай анда дагаралар тиги эме темир дагаралар болот эле ошого ташты салып алып дамбыр таш дамбыр таш деп даңгырдыңгур деп мынтип ага чуркап эме кылып күн жаасын күнгө береке берсин жерге өнүм берсин деп анан кийин ошо чуркап бул чөптү мындай чөптүн өнүп чыгып атканына кичинекей көк майсалардын өнүп чыгып атканына кубануу экен да көрсөчү ошого жетине албай кубанып анан кийин эме кылышат эле анан жанагы от деген тазалануу деп атпайбызбы эми отко сыйынгандар отко сыйынасыңар деп да чыгып атышпайбы эми бул өзү туура эмес негизичи бул от деген ыйык да баары бир биз от менен болбосо жан сактай албай калбайбызбы дышында от жок көрөлүчү барып сурой сурой көрүнгөн жерге тоңобуз күндү күнгө сыйынасыңар күн болбосо күндүн чачырап жакшынакай нурун кайрадан жаңырып күн менен түн теңелгенден эң бир сонун нуру алгачкы ууз нуру келип аткандай болуп ага да кубанышка бир күн күнүбүз чыкпай койсо эмне болуп кетебиз э ошо да анан бул өзү тирүүлүктүн өзү экен да көрсө тирүүлүккө кубануу экен тирүүлүккө улануу экен анан ошо тиги от жанагы секирип тазаланып ошо отко түшүп калсын деп кичинекей мындай от да анан баягы шамдагайлар секирип өтөт мындайынан шамдагайлар жигиттер шамдагай кыз келиндер деле көйнөгүн моунтип алып туруп эле секирип атканын көрчүбүз биз бала кездечи оттон секиришип анан эми ал отко түшүп калбайт шамдагайлар өзүн билет кандай жерде анан тазаланып ошол жерден отко бардык нерсеси күбүлүп түшүп калды деген дегенди билдирет экен да эң сонун негизи дүйнө элинде карап өтсөк майрамдар өтө көп эмес баары бир улуттачы бирок эң биринчи майрамдар кайсы кыл деп илимий изилдөө жүргүзгөндө эң биринчи майрамдар ушул жаңы жыл тосуу майрамы экен да анан көбүн эсе ушундан да байкасак болот деп айткан экен көчмөн элдер ушул эле борбордук азия мамлекети эң биринчилерден болуп бул жаңы жылды майрамдашкан депчи жаз келиши менен анан кийин ошо илимий изилдөөлөр болуп ар бир улут өзүнө таандык майрамдарды ойлоп таба баштагандан кийин анан ушунун көчүрмөлөрү экен да жаңы жыл мисалы 31 декабрь 1 январь деген сыяктуу өңдүүлөр бул биздин ушул жаңы жылыбызды нооруз майрамыбыздын көчүрмөлөрү болуп саналат экен ушундан да билсек болот да биз байыркы эл экенибизди ооба да анан ошол тиги кыргыз эли мындайча айтканда
mezgilde 4 көбөлүп карайт да, ар бир мезгилдин 21-сында, 21-инде, мисалы күзүндө ошол эле 21 сентябрда күн менен теңелип кайрадан күн көз кара баштаган билсе болот да. Ошондо чечкор деп баягы мына азыр аштык айташат да, мына жазында аштык айтып ошо бир жаздын бир күнү жылдып агат деп анан ошол аштык менен ой түшүмгө береке болсун, түшүмгө береке болсун, аштыгыңа береке болсун дегенде анан айтканын келсин күзүндө жыйнап алам деп анан жана аштык айтып сейип атпайбы барып сейип жакшы тилек менен жайлата өстүрүп алган эгинин кайра көзүндө 21-инде чечкор майрам деген болгон. Чечкор деген бул ошо түшүм кырман майрамы. Кайрадан ошо күзгү карабайсыңар, мындай ар бир 21-ин ушундай бөлүп карап атат. Демек бул касиеттүү сан 21 дегенде өзүнчө ыйык сан да. Анан ошол 21-инде күн менен түн теңелип, кайрадан тигинде да күн менен түн теңелип, күн кыскарып, түн узарып атат. 21 деген сан ыйык деп койгонбуз. Бул боюнча карап өтсөк, ошо биздин заманга чейин жашап өткөн ошол майя уруусулагычы 21 декабрда жыл мезгил бүтөт деп алардын да календар 21 деп аталат. 21 аны деле кыргыздар ошондо караган чилде түшүп аткан убак, чилде түшүп эми мына 90 болот деп 3 ай 90 жатты деп коет да, чилде келип 90 жатты, анан 90 чыкты деп кайра мартта чыгарып атпайбы, жердин тоң тиштеген учур 90 чыгарды деп анан 90 кетти деп анан ошого да кубанышат да. Анан ошол мындайча айтканда жанагы Авеста деген немеден келип чыгып атпайбы, бул Авеста майрамы ошондо китептен алынып, анан демек бул көп эле дүйнөнүн элдери майрамдаган экен мындайча айтканда. Анан анын ичинен эң көрөгөч эл биздин ата бабалар. Ушул бардык күн менен түндүн теңелген эсептеп отуруп чыгарып, мына бул биздин эле кошуна Кытай мамлекети деле, япондор деле сакура гүлдөгөндө алар дагы ушу жазды тосуп атпайбы сакура деп. Ошонун тегерегине барып алышып ошого алар ушу гүлдөп турган сакура. А бизде бүчүр бөрсөйүп, бүчүрлөр мына алм өрүктөр сонун болуп ак баржак болуп гүлүн ачып турат. Көк майса болуп жер жакшынакай көгөрүп турат. Анан улам ошо кийинчерээк ушу кыскарып отуруп 7 күнгө чейин майрамдап калган экен. Анан 7 күндөн биз болсо бир эле күн майрамдап туруп ошого да чыдай албай токтоп коюп атабыз. Бирок эми майрам десе эле кечке эле баягы ырдап чуурдоо эмес, ошону көңүлүңдө ошо тирүүлүктүн мына курт кумурсканын да алар деле байкуштар жердин алдында канча жыл чээнден зарыгып башын чыгарып коюп качан кар жугарып чыгат болду экен деп күттү да алар да. Ошентип курт кумурскадан бери ушу жаздын дүйнөсүн тосуп атышпайбы. Жалпы жандуу заттын баары жандуу заттын баары. Демек бул өлбөй турган тирүүлүктүн майрамы болуп атпайбы? Ушундай майрам бизге керек болбогондо анан мындай тозокту айтып эстеп эле коркуто берип мына эртең тозокко түшөсүң ошон үчүн айттайлы дегенде нерсени ойлобош керек да. Мындай алдын деле жаман жагы жок дечи, ал деле баягы ак менен кара, кубаныч менен ый, өлүм менен тирүүлүк катар жүрөт деп коет эмеспи кыргыздар? Ошонун ичинде жакшы жагын көрө билиш керек да, жакшы жагына басым коюш керек. Ошол эле мына жер өлүп бүткөн жер, мына эми тирилип атканын карачы деп ошого жетин албай атат. Ушул жердин тирилип атканын кубаттабаганда эмнени кубаттайбыз деп, күндүн чыгып атканын кубаттабаганда эмнени кубаттайбыз деп кыргыз анан ошого жетин албай анан тонун ыргытып ийип баягы жерден жан дүйнөсүн жерге төшөп, күнгө төшөп, табиятка төшөп, табият менен кошо жуурулушуп кетип атпайбы? Демек биз табияттан айырмабыз жок, ошону көкүрөгүбүзгө сиңире билген элбиз да. Ар бир жылдыздын учуп өткөнүн эмне себептен мындай болду деп ага дагы маани берип, саманчынын жолуна маани берип, анан ошол эле убакта мынабу үркөргө маани берип, анан үркөргө маани берип келип үркөрдүн батып кеткен учуруна чейин айдап калалы могу ачтыкты эртерээк деп үркөрдү улам карап отуруп анан ой болду, үркөрдөн кийин мондай эгиндер себилбейт, үркөр батты, кош жатты, бүттү деп анан андан кийин сепкен үркөр батканан сепкен эгин чыкпайт деп ошого да маани беришкен экен. Эң сонун, мен ушуга чейин көптөгөн социалдык түйүндөргө, желилерге отуруп карап өтсөкчү, дүйнө элдери мисалы кыргыздын илгери эле изилдеп айтып койгон сөз менен калтырып кеткен макал лакаптарын бүгүн изилдеп жатат да. Мисалы көрүнүктүү
режиссерлордун бири болуп калды, кыргыздын таанымал актерлордун бири Эркин Эгембердиев социалдык тармакка жазыптырды. Европада изилдешиптир дейт да. Мисалы, үйлөнөр алдында кыздын энесин кара, анан эгер да энеси жакшы болсо анан үйлөн дегенди бирөө илимий изилдөө кылып ашып чыгыптыр дейт. А бул кыргыз эли илгертен айтып койгон да депчи, энесин көрүп кызын ал, алмасаң анан алыс түшпөйт деген өңдүү макалдарды. Ошол өңдүү эле мисалы кыргыздын байыркы эл экендигин дагы даңазалай турган бул Нооруз майрам экенине дагы бир жолу социалдык тармакта жазылат. Анткени 21 марттан тарта жандуу жаратылыш эле эмес, адам баласынын дагы дене боюнун өсүшү, акыл эсинин өрчүшү адамга көбүрөөк таасир тийгизет деп бул дагы бир илимий ачылыш болуп изилденип жаткан экен. А кыргыз эли буну канчалаг кылымдар мурун эле белгилеп келген э. Анан Нооруз майрам десе чындыгында баарыбыз ушул унутта калып жаткан кыргыздын каада салттарын, үрп адаттарын, жөрөлгөлөрүн, мисалы ат мингизүү салты деген сыяктуу бар биздин улуттук. Андан сырткары бешке бөлөп ушунун баардыгын тең биз Нооруз майрамдан көрүп келебиз го негизи. Анан ушул жакшы нерсенин баарын майрамга аралаш жасаган, андан беш бетер жакшы болгон ырым жырым ошо колдоп коштоп ошону менен кошо журулушуп кетсе экен. Көктөмдө мисалы баласын ошо жазында төрөлсө ушу Нооруз күнү көктөм күнү бешке салалы. Ошо күнү элдин тилеги менен өсүп өнсүн деп ага дагы мындай ниет байлайт да, ниет байлап атат ошондон улам. Анан бул биздин ошол өзүбүздүн эгемендик алгандан кийин кенен кулаш жайды жана антип коммунисттик партиядан кутулгандан кийин баарыбызга тыюу сала берген. Анан кулаш жайса ошону дагы көбү кабыл ала бербей, кайрадан дагы бир бузук агымдар кирип аргай жактан биздин баарыбыз эле муну дагы тушап тосуп аткандар да болуп атат. Бирок ошого карабай кыргыздын ал жан дүйнөдөгү майрам экени көрүнүп турбайбы? Керек болсо түнү бою уктабай ырдап сүмөлөк кайнатып отуруп эртең менен уйкудан калганына кайыл болуп кайрадан ошо мен ушу күн айланайын улуу күн мен өзүңө арнаш үчүн элге арнап ушуну түнү бою тилек менен үй бүлөмдүн келечеги үчүн элимдин келечеги үчүн мекенимдин келечеги үчүн мен ушуну жасап чыктым деп жанагы казанга ар бири тиги тилек айтып кайнаткан сүмөлөгүн дагы четин албай ар кимге моунтип берип атышпайбы? Ушундай мунун өзү дагы бир жакшы дүйнөнү көрсөтүп атпайбы? Ошентип демек бул ошо тирүүлүктү накта тамак менен кошо агылып келип жети даамды салып ага анан кийин жана майсаны өстүрүп аны ар бир өскөн сайын суу сээп атканда дагы айрымдар ушу жетин албай айланайын ушул майсам өсүп бир жакшы сүмөлөктүн даамын берер бекен деп анан эл журтума бир жакшылык келип айланын гүлдөө доорунда болор бекенбиз деп анын баарына тилек айтып атат. Бала бакырам мындай болор бекен деп анын ар бир казанды аралаштырган сайын моунтип тилек айтып отурган өзү бул канчалаган элдер түнү менен ошентип тилек айтып чыгып атышат. 20-21 караганда кайнаткандарчы айрыкча. Ошондо бүт тилектердин баары баягы пенденин оозунда болсо периштенин кулагында деп анан кудайдын кулагына жетип дегендей ошонун баары жакшы нерсе менен коштолуп атат да. Бул ушул бүгүнкү күндө мисалы ислам дини менен деле айкалаштырсак болот окшойт. Анткени анда деле кадыр түн деген өңдүү бар го. Түн кечирип жакшы ой тилек менен бир туугандар менен ушул жаратканга таазим кылуу дейт. Анан бул жакта да жаратканга таазим кылуу да мисалы. Ошол кадыр түндө ошо сүмөлөк түнү болуп атат да, кайнатып атышат. Кадыр түндү ошентип тосуп атат да мына. Жалпы туугандар чогулуп атат э. Жакшы тилек менен айтып тосуп атышат, ушул тамак кайнатып отуруп тосуп атышат. Кыргыздын кадыр түнү ушул нагыз. Анан ошол бизде мен башкалардан мындай кадыр түн болот ошо тиги деп өзүлөрүнүн эмесин алып алган, ушу кыргыздын майрамын алып алган да, кадыр түнүн алып алышкан. Болбосо кадыр түн деген башкаларда сөз жок андай. Биз де ошол кадыргы ошону тилек кылып ошол жазга ошону айтышып бер жакта аксакал көк сакалдар балдар деп баштап берип коюп казандын башында батасын берип коюп анан бир үйгө кирип алып санжырага кирип улуу сөзгө кирип алып жаштары сүмөлөк кайнатып кирип чыгышып ошентип кадыр түн тосушкан. Ушул накта кадыр түн ушул Нооруздан башталат десем болот да. Жакшы ушундай. Бүжөм эже, ыраазычылык билдиребиз сизге. Таң эрте келип ушул кыргыздын куттуу майрамы болгон, чыныгы кыргыздын майрамы болгон. Бир айтылган жакшы ырлар бар эмеспи? Нооруз майрам, кыргыз майрам, бабалардан калган мурас майрам деп. Ушундай мурас болгон биздин улутубузду улут кылып кармап турган негизги майрамдарыбызды ар дайым ушу жайылтууда өзүңүздүн ополтоодо эмгегиңизди жумшап келесиз, салымыңызды кошуп келесиз. Келечекте өсүп келе жаткан жаңы муунга ушул
кыргыз ким экен деген кеңири таанытып келесиз. Бул жаатта сизге ыраазылык билдирет. Анан жалпы биздин көрөрмандарыбызга Норустун келиши менен көктөмдүн жаңы жылдын күнү менен бир куттуктап өтсөңүздөр. Рахмат мына чакырганыңарга. Албетте ар бир майрамдын өзүнүн кубаты бар дегенде мына бул биз үчүн абдан керемет майрам экенин кечеден бери көрүп атабыз. Көчөлөрдө майрам болду, ар бир жер-жерлерде боз үйлөрүн тигип алып майрам болду. Карап отурсак мына Жети областтан ба өзүндө майрам болду. Демек бул ушундай эл журтубуздун тилеги бир экенин, ынтымакта бардыгы кол кармашып алып ошол улуу күндү тосуп атканын билдирди. Ушун үчүн ушул майрам бизге кут болсун. Көктөм майрам, көктөп, кыргыз эли да көктөп, өнүп өсүп, мөңгүлөрүбүз эрибесин, жер чегибиз кемибесин, мамлекетибиз кубаттуу болсун, Манас атабыздын руху колдосун баарыбызды. Биз Манас атабыздын багыты менен барсак дегенде эки көз үч төрт болгон элбиз. Ошон үчүн Манас атабыздын кубаты менен, ошондук идеология менен биз өзүбүздү алып жүрүп, ушул улуу эми көчмөн эл деп коет, көчмөндүктө бул таза жерди кыргыздар. Кыргыздар курган эмес, сепил корган. Кыргыздар таза жерди тандап конгон. Боз үйүнүн түндүгүн ачып коюп, кыргыздар аалам менен сырдаш болгон деп. Ушундай аалам менен сырдаш болгон элдин майрамы дайыма ошол жака жетелеп, жакшылыкка, бийиктикке, тазалыкка үндөсүн дейм. Элибизге өнүп өсүп, гүлдөп, ушу жанагындай бүйдө кырсыктар болбой, жапкан жалаңан бакпай балаңын сакта деп коетко, уурусур коңун сакта деп ушинтип айтып атпайбы, алас алас деп. Ошондой жөндөн жөн келген кырсыктан, капилет баскан кырсыктан сактап, эл журтубуз ушу ички дүйнөсү тазарса экен дейм. Бири бирибизге ымалабыз ысык болсо экен дейм. Бири бирибизди акшыя карабай күлмүңдөп, мындай жакшынакай мээрим төгүп, Нооруздун күнү кандай кичи жаркырап турса ошондой бололу. Сиздерге да рахмат. Ушу баардык өзүң да мына жадырап жайнап отурасың. Ушундай дүйнө кыргыз элинде ар дайым болуп турсун. Айтканыңыз келсин Гүлжан эже, чындыгында керемет сөздөр айтылды. Мындай керемет сөздөрдү айтыш үчүн адам ушул өзүнүн басып өткөн жолун, жалпы кыргыз элине берген эмгегинин акыбетинен улам айтылат да мындай сөздөр. Ишиңиздерге ийгилик каалайбыз Гүлжан эже. Ушул кыргыздын наркын таанытып, кыргыздын өзүнүн ким экендигин таанытып жүрө бериңиздер. Ал эми бизге келген кадырлуу мейманыбыз, коногубуз Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, акын, журналист Гүлжамиле Шакер эжебиз болду. Көрсөтүүбүздү биз алдыны көздөй улантып бермекчибиз.